Ош шаардык төрөтүйүндөгү обсервацияга алынгандар толук шарты бар клиникаларга которулду. Бул тууралуу шаар мэриясынын басмасөз катчысы билдирди. Маалыматка ылайыклардын баары 28 май күнү кечке жуук которулду. 28 майда Оштогу шаардык төрөтүйүндөгү 34 адамдан коронавирус аныкталган. Алардын ичинен 5 жаңы туулган ымыркай, 14 жаңы төрөгөн энелер. Калганы медицина кызматкерлери. 28 май күнү төрөтүйүндөгү энелер шарттын жоктугуна нааразы болуп, үйүнө жиберүүнү талап кылышкан. Бул төрөтүйүнүн 13 майда алгач коронавирус аныкталып, карантинге жабылган. Кийинчерээк обсервацияга айландырылып, сырттан киши кабыл алуу токтотулган. Бишкек шаары менен Нарын облусунда эпидемиологиялык кырдаал корчпойдон калууда. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев 29 майда брифингде билдирди. Анын айтуусунда коронавирус очогу аталган аймактардагы медициналык мекемелерде да катталды. Бишкекте бир нече медициналык мекемелерде онкологиялык жана жугуштуу оорулар ооруканасында бир катар үйдөлүк медицина борборлорунда оору чыгып кетип, вирус жуккандардын саны көбүрөөк болду. Нарында да облустук ооруканада оору көп катталып, облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлерине да вирус тарап, абал бир аз курчуп кеткен. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 29 майда Кыргызстандын аскер кызматкерлерин өлкөнүн куралдуу күчтөр күнү менен куттуктады. Жолдош жоокерлер, сержанттар, старшиналар жана прапорщиктер, жолдош офицерлер жана генералдар, урматтуу куралдуу күчтөрдүн ардагерлери, сиздерди Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн күнү менен куттуктайм. Биздин армиябыз өлкөбүздүн эгемендигин, аймактын бүтүндүгүн, конституциянын түзүлүшүн сактоо жана жарандарыбызды коргоо үчүн мамлекеттин ишенимдүү тиреги. Акыркы жылдары армияны материалдык техникалык жабдуу, заманбап аскер техникалары жана куралдар менен камсыз кылуу жакшырууда. Аскердик башкаруу системасын жана куралдуу күчтөрдүн өз ара иш аракеттерин өркүндөтүү жүрүп жатат. Аскер кызматкерлеринин социалдык абалын жакшыртуу, мамлекеттин артыкчылыктуу багыты катары улантылууда. Улуу жеңиштин 75 жылдыгында аталарыбыздын даңктуу жолун жана аны уланткандарды терең таазим менен эстейбиз. Биз атамекенде коргоочулардын аскердик салттарын улантууга жана өнүктүрүүгө милдеттүүбүз. Атуулдук менен аскердик милдетти абийирдүү аткарып жатканыңыздар үчүн сиздерге ыраазычылык билдирем. Чын ден соолук, бакты таалай жана ийгиликтерди каалайм. Ош шаарында Акбура дарыясына агып кеткен индиялык студенттин сөөгү табылды. Бул тууралуу шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы билдирди. Анын айтымында чет өлкөлүк студент дарыяга 29 майга караган түнү саат 3:00 чамасында агып кеткен. Издөө иштеринен кийин студенттин сөөгү эртең мененки саат 9:30 Абсамат Масалиев атындагы эстеликтин тушунан табылган. Чет өлкөлүк жарандын өлүмүнүн себебин аныктоо үчүн экспертиза дайындалды. Күбөлөрдүн айтымында индиялык студент сууга мас абалында түшкөн. Ал медициналык окуу жайда 3-чү курста окуп, Ош шаарынын Исанов көчөсүндөгү батырда жашап келгени маалым болду. Корея жана Филиппинден 58 кыргызстандык кайтып келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басмасөз катчысы билдирди. Маалыматка ылайык, алар бүгүн 29 майда Тэвэй авиакомпаниясынын Сеул-Бишкек-Сеул маршруту боюнча Бишкекке учуп келишкен. Бардык келген жарандар бекитилген медициналык процедуралардан өтүү үчүн Кыргызстандагы обсервациялардын бирине жайгаштырылган. Президент койгон билдеттерди аткаруу, анын ичинде чет мамлекеттерде жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарын кайтаруу боюнча дагы да иштер улантылууда. Быйылкы 4 айдын ичинде Кыргызстандан сыртка сатылган тирүүлөй малдын экспорту 78% көбөйдү. Бул тууралуу 29 майда айыл суу, чарба жана кайра иштетүүчү өнөр жай министри Эркинбек Чодоев маалымдады. Анын айтымында жыл башынан бери чет өлкөлүктөргө 8800 баш сатылды. Бул мурунку жылга салыштырмалуу 2400 башка көп. Чодоевдин айтымында быйыл кургатылган жер жемиштин да экспорту арбыды. Жалпысынан 28542 тонна кургатылган жемиштер Орусия жана башка чет өлкөлөргө сатылды. Анын ичинде жаңгак сыртка 3845 тонна экспортолду. Баткен облусуна караштуу Лейлек районунун жаңы жер айыл аймагында өрүктүн эрте бышуучу сорту толугу менен бышты. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусуна өкүлүнүн маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, багбандар өрүктүн алгачкы түшүмүн жыйнап сатыкка чыгарууда. Жаңы жер айыл аймагы деңиз деңгээлинен 400 метр төмөн жайгашкандыктан климаты ысык келип, жер жемиш эрте бышары белгиленет. Ал эми Баткен облусунда жалпы 8000 гектар жерде өрүк багы бар. Анда жыл сайын 100000 тонна өрүк жыйнап алынат.
Анын 20% гана жергиликтүү кайра иштетүүчү ишканаларда иштетилсе, 80% чет мамлекеттерде сатылат. Казакстанда бир сутка ичинде коронавирус 356 кишиден аныкталды. Бул тууралуу Tengrinews Kazakh жазат. Жалпы өлкө боюнча өсүш 3.7% түздү. Учурда Казакстанда 9932 адам коронавируска чалдыккан. Анын ичинен 4900 киши коронавирустан айыкса, илдетти жуктурган 37 адам каза болгон. Ош облусунда мал базарлары июнь айынан баштап ачылары күтүлүүдө. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев брифингде билдирди. Анын айтымында Ош облусунун аймагындагы мал базарлар карантиндик санитардык ветеринардык талаптарды сактаганда гана ачылат. Жылкыбаев өзгөчө авал, өзгөчө кырдаал режимдеринде жарандар мобилдик тиркеме же мессенджерлер аркылуу малдарын сатып жатышканын айтат. Карантиндик чектөөлөрдөн улам жабылган компаниялар акырындык менен ишин жандандыра баштады. 1-июндан тарта дагы бир канчасы кардарларды кабыл ала баштайт. Алар бардык өндүрүш тармактары, калган тамак аш жана күнүмдүк турмушка керектүү буюм тайындарды саткан дүкөндөр, бардык калкты тейлөө борборлору, аудит жана консалтинг компаниялары, рекламалык агенттиктер, эс алуу үйлөрү, пансионаттар, тарыхый жайлар. Шашылыш билдирүү 2020 жылдын 29 майынан 3 июнуна чейин республиканын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда туруксуз аба ырайы жана абанын температурасынын жогорулашына байланыштуу сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Бул тууралуу Кыргыз гидромет борбору билдирет. Кокон Гилас бакта экинчи түшүм жыйноо мезгили 26 майда башталган. Азыр мында айылдагы 300 кыз келиндер жана балдар теримге тартылды. Балдар дарак башынан гилястерсе, аялдар түшүмдү сорттоого киришкен. Мында үй бүлөсү менен келип иштегендер да бар. Биз яшигинен эмне кылабыз? 20 жашка жакын ар бир яшиктер 9-10 килограммдан чыгат. Жакшы болгондо 10 күн, 15 күн сезондо ушинтип иштей алабыз быйыл. Аба ырайына эмне болуп, азыраак болуп калыптыр. Түшүм. Канча сом? 400-500 жан күн. Кара Дарья айылында Бостоновтордун үй бүлөсү адырдагы какыраган бош жерди гилас бакка айландырганына бир топ жылдын жүзү болду. Кылган мээнеттин үзүрүн көрүп андан мол түшүм алып келет. Ишкердин Кокон гилас багы жалпы 20 гектар жерди ээлейт. Бул көчөттөр 7 жылда бере баштаган түшүмүнө. Буйруса дагы бир 70-80 жылга чейин берет деген ойдобуз. Ан үчүн ар аракеттерди көрүп туруш керек. Экспорт боюнча айтып кетсем, биз буйруса мына быйыл 14-чү жыл экспортко чыгып атабыз. Россия элине экспорттайбыз биринчи сортторду, анан бул базар экен. Кээде жакшы сатабыз, кээде арзан болгон учурда болуп калат, кымбат болгондо учурда болуп калат да. Бүгүнкү күндө азыркы күндө сүйлөшүү боюнча орточосу баасы Россияда 270-300 рубльга чейин болуп жатат. Бакчадан жыйналган түшүм сортолгон соң түз Орусияга экспортко чыгат. Жылына орточо 100 тоннадан ашык гилас терилет. Ишкер быйыл да суу жетпеген 7 гектар жерди жаңыдан өздөштүрдү. Түркиядан 4500 ашык көчөт алдырып, 3 жылдан кийин түшүм алууну көздөдү. Бул көчөттөрдү быйыл биз 2020 жылы алып келип тиктик. Bunu biz Türkiye elinden apkeli olup diktik. Emdege degende bu sort 3 yılda mümöveri başlayıp, anan çoğuyuşu bat bulut. Birinciden bu köçöttün bizim klimatka, bizim cerge turak kelgen köçöttörüken. Suunu biz bulcaka 2 çakırım kilometre cerden kurlar menen su tartıp gelgen biz. Biz özgür körgünde öyle bacanağı basenge apkeli түшөт бардык суулар топтолуп, андан кийин биз ар бир участок кылып бөлүп, жанагы капельный орошение деп коет. Ошондой менен капельный орошение менен суу беребиз. Ички рынокко эмес дүйнөлүк атаңдаштыкка чыгуу үчүн өзгөчө продукциянын сапатына басым жасалат. Мындан улам ишкер таза табигый азыктарды чыгарууга басым жасаган. Гилас бак мөмө бере баштагандан тартып Кыргыз экопродукт ишканасын түптөп, өзүбүздө өстүрүлгөн мөмө жемиштердин түрүн кайра иштетүүчү завод курган. Учурда мында өндүрүлгөн 36 түрлүү кыйымдар да чет өлкөгө экспортолот. Биз өзүбүздүн бактан бир 40 тоннанын тегерегинде консервация черешнядан жасайбыз. Кокон гилаздан бул варенье, компот эки түрүн жасайбыз.
Анан ошондон башка эле дагы бизде өрүк бар. Жанагы өрүктөр баа түшүп кетет базар кээде 10 сом болуп калат, 5 сом болуп калат, жерге түшүп кетет. Ошон үчүн биз бардыгын алып келип, чогултуп, жууп, тазалап, варенье, экологический таза компот жасайбыз. Анын баарына биз экспорттоп Россия элине жөнөтөбүз. Быйылдан Кудай буйруса деп ойлонотабыз. Кыргыз элине базарларга быйылдан баштап бере баштайбыз деп. İşkanadagı aldığa çoğun maksat koydu. Eka produksiyanı öndürüünün kengiri jayıltuu jana tradisiyalu. Oşonu menen birge ekologiyalık taza azık menen dünyölük atağındaştıktı jaratuu. Munu menen işker ekonomikalık köz karandılıktan da taza jol menen çıguunun ülgüsün başkalarga görsötküsü geledi.